Ала Тоого таянды. Ала Тоо көрктүү болом деп, орунан ак калпак кыргыз той жаралды. Дал ошол ак калпак кыргыз калкынын адамга чейин кут болуп, мына Айкөлдүн аты таралды. Ырамандын ырчууду мына ырдаган кезде баянды. Сагынбай Саякбайлардан санаттуу кептер таралды. Арстанбектерден баягы Карачың асылы сөздүн таралды. Токтогул барбы, жеңи жок, толкутат экен адамбы? Осмонкул калы калымкул кыргызкан океан болуп жаралды. Дал ошол аздек туткан баарысына бүгүнкү ак калпак кыргыз аманбы? Эң агыр азак калпак кыргыз бар чыгар. Эй, баяны далай айтылар. Балдары күйөө бала экен, андан акындар айтсын саламды, ак талаалыктар аманбы? Эй, ак талаадан асылдын асылдары жаралды. Эй, тоголок молдо жомогун баштайт экен ак тала. Молдобасан манасын сактайт экен ак тала. Мактасаң делең алакан чаппайт экен ак тала. Эй, ак мөөрдөй сулуусун даңтайт экен ак тала. Эй, ошол касиеттүү мекенге бул турат күйөө балабы. Эки күйөө баласыңа айтышып, бүгүн бир эркигенге жарады. Ал эми көлдүктөр дагы бар экен, көргөндө колун чабабы. Көлдүктөр чаппаса деле таарынбайма, азыр ысык көлдүктүн заманы. Эми ал жагы башка маселе, турат айтышка келсек ой бат эле. Илгериң ашыралың атанын, сенин да толуктайм деп катарын, тууган байдай атанын туураймын деп сапарын. Эй, туурасы Кызыл Суу айылда ошолорду туурап жашадың. Алардын айткан макалын көңүлүңө салдың да, көрөнгөсүң кыргыздын көкүрөкөң алдың да, эмиң эргий бер турат бүгүнкүңа, бүгүн эл турат сенин алдыңда. Эл акындарга туш келдим, эми концертим өтсүн оор болбой. Көлдүктөр колдоп турсаңар, буюрса булардан өтөм кор болбой. Мынан ушул устаттарым карачы, менин бир кезде жолум ачты эле, чапкын деп туке тор болбой. Мындай зор акындарга чыкканда кантип тура аласың ойлонбой. Турушу жүрөк ак каратат, кантип тура аласың толгонбой. Азыр барпы менен калыктай орун алган кезегин чоң тарыхта зорлордой. Кийин тарыхтын таамай бетинде такталып турсам арман жок. Шакирти болгон экен дебе, байке Токтогул менен корголдой. Көлдүктөр деп тууран айттыңыз, Азырынча көлдөн бир жалгыз акынмын. Сиз менен бүгүн ыр кылып ачылгым келет, ачылгым. Калкым, эң биринчи нерселер элде калат экен сакталып. Эң биринчи нерселеримдин эми мен элге айтайын жар салып. Биринчи эсимден турат дагы эле, калкым, биринчи класска барганым. Дагы элең эстен кете элек, калкым, А тамгасын жазам деп алгачкы калем алганым. Биринчи сүйүүм эсимде дагы эле, бир кызга катты жазганым. Эсимде турат дагы эле, биринчи жолу турмушка чоң кадамды салганым жана сиз айтып аткан ак талаалык кыздын алганым. Эсимде турат дагы эле, Зулушуптай агамдан акынысың көлдүң деп бир аргымак берип салганын. Так ошонун сыңарың эсимден кетпейт таптакыр. Айтыштан эң алгачкы байгемди мына Азакемден алганмын. Ошондо байге берген байгеңиз, Азаке, карачың, ак жол той болуп мен үчүн. Ошондон бери оргуштап орундолуу журтка төгүшүм, дайыма бүгүн ыр кылып жыл сайын жеңип келүүчүм. Сиз үчүн акын боло алдык, биз үчүн акын боло алдык, кемеңгер кыргыз эли үчүн. Карачы, бул устатым ушундай: биз суу куйган сайын бүрдөпмүн, сугарган сайын гүлдөпмүн. Жаштык кылып, Азаке, кээде кадырыңды билбепмин. Азыр жаркырап чыгып сахнага биздей жаш балдарды гүлдөттүң. Эгерде сиздер багыт бербесең, ар кайсы базар оозунда, ким билет, араба тартып жүрмөкмүн. Кептердин билбей кадырын, балким кетменим чаап жүрмөкмүн. Кемеңгерең агам бар болгон, кереметтүү элге ырда деп бизди да кең пейилдикке үйрөттү. Кечээ, калкым, мен айтышка келген маалымда ал кезде такыр башка элем. Жатаканада жашайм деп ал кезде жаман ачка элем. Чөнтөктө сокур тыйын жок, көчөдө жөө басчу элем. Кыргызстандын жатаканасында кезерип ачка жатчу элем. Ачка калган күндөрдү ошондон Азакеме чалчу элем. Айтыш фондунун ашканасынан Азаматка каттатып тамактан деп калчу элең. Ой, ары жок, жанымдан дейин өзүм эле барбастан аяка сүйгөнүм алып алчу элем. Мен элең антип жүрөмүн десем, жана Жылдызбек досум барчу экен. Жылмада досум Жылдызбек жаным, жаным деп жүргөн жыргалын алып алчу экен. Кубаттай досум чалчу экен. Ал дагы колтукташып бир баскан кыздарын алып алчу экен. Болоттой досум чалчу экен. Ал эки порцияң ичкениң аз келгенсип, бөкебиз эки кыз алып алчу экен. Ошондогу иштерди балким Азамат байкем билген жок. Билсе деле балдар деп аны капарынан илген жок. Кой, андай болбойт, балдар деп бизге муштумун деле түйгөн жок, кабагын деле түйгөн жок. Өкүнүчтүү бир жагдай, ошондогу сулуулар бирөө да бизге тийген жок. Анан кантип төкпөй коесуң, агалар минтип сүрөсө? Кантип төп акын болбойсуң, устаттар минтип сүйөсө? Жаштык кылып, устатым, ал кезде жаңылдык, балким бир эсе же жаңылдык, балким миң эсе. Биз үчүн эй кылган камкордук, устатым, эми Кудайдан кайтсын миң эсе. Сен даң аткарып келе жатасың, турат акындык дегендой жумушту. Жумуштан мурун бүдөлөр, карачы, журтуңа жаккандай ырыскы. Бирок абал таң келген дөөлөттүң айтпай да коюу дуруспу? Биз сени баксак бир кезде Ашыралы Тууганбай алыптарда жетелеп өскөн артында бул улуу. Мурункудан калган уютко ошентип кыргыз абалтан мына сактап келген ой улутту. Эми көлдөн чыккан акын деп, көкүрөк карачы көпчүлүккө ой жакын деп, илгери каркыраанын башында, каркыраанын сазында Арстанбек төгүп ырдаган, 500дөн ашык күй чертсе, береги кыргыз тыңдаган, асылдардын кайлыгын ошол кезде той сыйлаган. Андан бери карасаң, тетиги жети өгүз бугу тарапта эң аттары кыргыз калкына алар актай эле болуп той агатта, алардын айткан сөздөрү ар кыргызга той жагатта. Солтобай деген чоңурчу, соңдолгон сөзүм болорчу, эң алдагы биздин атабыз, бирок улуулардын эскербей кээде унутуп барат ой жатабыз. Эң өмүр деген ошондой, бир аз ушусуна капабыз. Андан бери карасаң, мына залда отурат баласы, Сапарбектей атабыз, санатын кыргыз калкына мына сабалабай айтып жатабыз. Биз ошолордон үлгү алдык, анда эмнеге той капабыз? Андан бери карасаң, кыздардан чыккан майыр эле, асманда жанган ай беле, көрсөң асылдардын караана келбейт экен кайра эле. Андан бери карасаң, ошол улуулардын жолдорун, улуулардын ойлорун сен улап келген туратсың, көөдөнүн көгөрөнгө чыңап келген туратсың. Ашыраалы Тууганбай эстебестердин баянын сен сурап келген той туратсың, Замирбектей атаңды сыйлап келген туратсың, көкүрөгүң көөнүңө жыйнап келген кубатсың, айтар көрөңгөлүү кыргыздын көрөгө менен намысын мына ырдап келген той туратсың. Анандыктан айтарым, акындык жолду байкагын, Ысык Көл сындуу буйруса чалкыбырдап жашагын, үстүңө дөөлөт менен мээнетте артыбырдап жашагын, акыйкат менен чындыкты бөлүп айтып жашагын, көрөнгөнү көөдөндөн көрүп айтып жашагын, эл эрмегин ар качан төгүп айтып жашагын, Ысык Көлдөй ар качан чалкып айтып жашагын, сары май болуп көөдүңдө балкып айтып жашагын. Айтор акындык менен кыргызга сенин көтөрүлсүндөй катарың, баса бер улуу жолдордо, иним, байсалдуу болсун сапарың. Ой, калкым, мен Ашыкемди көрбөдүм, бирок Ашыкемден үлгү алган Азакемди көргөнмүн. Тууганбайды да көрбөдүм, бирок Тууганбайдан үлгү алган мындай туйгундарды көргөнмүн. Эстекемди да көрбөдүм, бирок Эстекемден үйрөнгөн мына эл акындарды көргөнмүн. Артыкчылыгын карачы, булар Ашыкем, Тукам, Эстекен деп Азаке бирөөсүн бөлбөй айттыңар. Ошон үчүн кыргызда карачың опол тоодой барыптыңар. Жөн элең айтып койбостон алардын көчүн тарттыңар. Көп болсоң экен элинден ушундай көлкүп бир турган жакшылар. Мен дагы сиздерден үлгүң алганга, устатым, сиздерди такыр бөлбөймүн. Бириңерди пас кылып, мына бириңдин өйдө көрбөймүн. Бир бириңерди бөлө алсам, анда эле бул өмүрдөн өнбөймүн. Баарыңарды бир денедей көрөм да, карачы, бириндетип бөлө албайм. Карачың Азакем деген карегим, карек жок болсо көрө албайм. Жеңишбек байкем тилимдей, тилим жок болсо төгө албайм. Амантай устат колумдай, ансыз мен кызмат кыла албайм. Шекербек байкем бутумдай, ал жок өргө чыга албайм. Аалың агам кулагым, ансыз мен жакшы уга албайм. Эң агалар, сиздерге пейилим кенен дасмалдай, көңүлүм ачык асмандай. Бир гана муужут куртат сезимдин, эл мекендин жоктугу мага өтө ооруну таткандай. Кыйналып кетем кез кезде, бөйрөгүм чыгып жарактанат, гемодиализде жаткандай. Эл мекендин эмгеги биз үчүн бүтпөс дастандыр. Эл мекен деген керемет булбулум, устат, бул күндө бейиштин гүлзар багында буралып ырдап баскандыр. Дүйнөдөн кеткен эл мекен дүңгүрөтө чуркайт деп бүгүн дүбүртүм тыңшап жаткандыр. Буйрусаң, ар бир чабууларыңдын акының турат сезсе экен. Ушул кол чабууңар да эл мекеме жетсе экен. Ал эми азаке жаныңда жүргөн шакиртиң жашасын, устат десинчи. Түйшүктү тарттың биз үчүн, түбөлүк жашап бекилчи. Капасын такыр жок кылып, кайгысын айдап кетирчи. Калкымды дагы ыйлатпай, кайгыга салып кыйнатпай, кадырлуу эң устаттарымдын эми каранын кемитпесинчи.